Көбүрөөк тиркешиш биз билгенден сиз көбүнчө саясий социалдык багыттагы маселелерди көтөрүп чыкчу элеңиз. Ошол боюнча мыйзамдарга көп катышчу элеңиз. Эми бул жолу сиз айыл чарбасы боюнча 5 мыйзамды иштеп чыгып ошол өзүңүздүн коллегалардын кароосуна койгон жатасыз. Ушулга токтолуп кетсеңиз, эмне үчүн бул айыл чарба маселеси сизди көп кызыктырып калды? Биринчиден, мен мурун айыл чарбасы боюнча маселе киргизип жүргөм. Мына Бөрүбай ака айтып отурат. Матрезерв боюнча законду Бөрүбай Журайчы өкөз 3 жыл мурун киргизгенбиз. Матрезервдин бир бөлүгү ушул дыйкандардан мамлекет сөзсүз түрдө алардын продукциясын сатып алып, мындай кыйын кезеңге камдап коет. Эгерде унун баасы көтөрүлүп кетип аткан болсо, кампасын ачып, рынокко чыгарып, унун баасын төмөн түшүрөт. Эгер унун баасы төмөн түшүп кетип аткан болсо, дыйкандар өндүргөндө буудайды, аны кымбатыраак сатып алып, аны баасын жогору көтөрөт. Дыйкандар жабыр тартпасын үчүн. Бүгүнкү күндө ал закон иштебей калды да. Резервде сактап туруш керек. Тилекке каршы бүгүн биздин мамлекеттик кампада бир тоннадагы будай калган жок. Анын баарын сатып жиберишти. Эгер биз иштеп чыккан законду кабыл алсак, ал өз максатында гана, законго ылайык, закондо көргөзүлгөн тартип боюнча гана пайдаланат. Тилекке каршы бул закон 3 жылдан бери кабыл алынды элек. Ушул айга күн тартибине кирип олтурат, Бөрүбай Журайчы өкөз аны өткөрсөк деп ойлойбуз. Бул законду биз көптөн бери киргизип жүргөнбүз. Айыл чарбасында биздин калктын 70%-нын ашыгы айыл чарбасында иштешет. Улуттук дүң продукциянын эгер кумтөрдү алып сала турган болсок, тамак аш жана башка кайра иштетүүчү тармакты кошо турган болсок, 80% дүң продукцияны силер дыйкандар айыл чарбасы бересиңер. 80%. 80% адам, 70-80%. Мына ошол жерде жашашат. Бул биздин стратегиялык багыт. Биз индустриялык агрардык өлкөдөн агрардык өлкөгө айландык. Мына ушул тармакты карабасак, ошол адамдар бүгүн өзүн бага албай калса, ансыз да бүгүн бага албайт. Тентип кете турган болсо, мамлекет кыйрайт. Мына ошол багытта, мына мен жаңы өкмөт шайланып атканда Муралиевге айттым. 6 закон киргизебиз, мына ушуну колдоп берсеңиздер. Бөрүбай Журайчы өкөз киргизип 2 законго макулдугун алып чыктык. Өкмөт дагы түшүнүп колдоп атат. Мисалы, 100 000 гектарга жакын жер электр насосу менен сугарылат экен. Энергетика агентствосы бааны 3 эсе кымбаттаганда, ал жерде эч нерсени эккенге болбой калат. Мына азыр ошол сессиядан кийин өкмөт 3 эсе азайтып атат. Бул боюнча, мисалы, Муралиев губернатор болгондо, ал билет, мисалы, билет экен. Лейлек менен Баткенде негизинен Ош жакта жайланышканда, Ошто жайланышкан границалардын боюнда 100 000 гектар жерде 1,5 миллион адам, 400 миңден 500 миңге чейин адам жан багат. Эгерде ошо электр энергияны көтөрүп кое турган болсо, ошолар ачка калат. Ошолордун мээнети кайтпайт. Бирок өкмөт азырынча макулдугун бере элек. Айтат, биз 15 миллион сом таап албай атабыз. Ошо 15 миллион тапкандан кийин макулдук беребиз. 15 миллион экен ондойбуз деп туруп, ошол 1,5 миллион адам канчадан багатат? Аны 1 миллиард акча менен да бага албайсың эртеге. Ирачка ала турган болсо. Эгер алар ошол жерден туруп Бишкекти көздөмө болсо, баткендиктер семичке жер жаңак сатып жүрөт. Бул жака көчүп келе бере турган болсо, Тажикстан менен болгон граница бош калат. Аны кимдер келип ал жерге отурат? Миллиардтаган зыян келтирет. 15 миллионду өкмөт табыш керек. Такпаса энергия холдингдин мойнуна илип коюш керек. Биздин ГЭС 1 тыйындан киловатт саатын электр энергия чыгарып аткан болсо, ошолорго 50 тыйындан эмес 10 тыйындан сатсын. 10 эсе пайда калат экен. Ага да Кудайга шүгүр дейиш керек. Бул бир. Мен социалисттик Ата Мекен партиясынын өкүлү катары ушу айыл чарбасы боюнча оюмда, жалпы эле экономикада биздин өзгөчөлүгүбүз мамлекет негизги жоопкерчиликти өзүнө алыш керек. Мамлекеттин ролу мына ушул өткөн кезде өзгөчө айыл чарбасында күчтүү болуш керек да. Биз мына киргизген ушул закондун көп бөлүгүн Бөрүбай Журайчы менен киргизип атабыз. Киргизген закондор мамлекеттин камкордугун камсыз кылыш керек. Дыйкандын товарын алып сен Казакстанга сатып бергин. Россияда 100 миллион доллардан ашык карызыбыз бар. Сен ага долларды эмес, ошол дыйкандын тамекисин кымбатыраак сатып, эл сен менен бир арак ичкен жерде сүйлөшүп, кымбатыраак ошолорго өткөрүп бергин. Ошол өкмөттүн ишине ошол баа болот. Конкретно дыйкандын товарын Россияга карыздын ордуна, биз доллар беребиз. Унду же болбосо ошол тамекини Өзбекстанда гана алат. Газдын ордуна доллар бербестен ошону алып баргын тууган деп сүйлөшүп. Бул биздин тышкы саясаттын, мамлекеттин дипломатиясынын ийгилиги ушунда болот. Акча берип сүйлөшсөң, ал баары менен сүйлөшө бересиң. Бул жерге тапкычтыктын, жөндөмдүн кереги жок. Сен ошол товарыңды берип сүйлөш. Дыйкандын
товарын өткөргөн. Эгер айыл чарбасынан болсочу, ошондуктан биз жана мамлекеттик сөзсүз сатып алуулар дегенде мына ушул жагын ойлоп атабыз. Мамлекет 1,5 миллиард 1 миллиард акча керек экен. Ошол пакта тамекинин баасы былтыр 2 эсе бөрөбөккө түшүп кетти. Анткени мисалы Ош менен Жалал Абадта 3-4 ушундай дүң сатып ала турган чоң содагер бар. Чет элден келген, Англиядан, Германиядан, Турциядан келген. Алар сүйлөшүп алып, жарым ай сатып албай койсо, ачка калган дыйкан баласы кышка даярданамын деп арзан сатып кетти. Бири саткандан кийин ушул кезде мамлекет кымбат сатып ала баштаса, алар дагы кымбат сатып алганга мажбур болот. Аны сатып алып эмне кылабыз дейт өкмөт. Аны сатып алып жанагындай сырткы карыздарга бериш керек. Башка жака өткөрүп бериш керек. Же резервте коюп коюш керек. Ун көтөрүлүп кете турган болсо, ошону сатып кайра ундун баасын уруп тургандай болуш керек. Эгерде мына ошондо зыян миллиарддап эсептелинет. Анан айтат, туура өкмөт түшүнөбүз, акча жок, силердин законуңарга макул боло албайбыз. 1,5 миллиард же 1 миллиард акча керек. Каяктан дейт? Жайсанбаев жарым жылда 1 миллиардты жайлап кетти го. Мына ошону төлөп атабыз го. Акча тапса болот экен го. 4 миллион калктын 3 миллиону айыл жеринде жашайт. Өзүн өзү багып атат. Ошолорго 1 миллиардты өкмөт карыз алып болсо дагы, алтын кенин залогко коётпу, башкасын залогко карыз алып болсо дагы мына ошол фондду камсыздандырыш керек. Мына Бөрөбай Журайч айтып өттү. Сөзсүз түрдө камсыздандыруу. 2 жылдан бери киргизебиз деп келип атабыз. Мына быйыл законун киргиздик. 10% жер налогунан бөлүп койдук. Бул 40 миллион 35-40 миллион сом болот экен. Бул жетпейт. Мен бир жагын айтып кетким келет да. Мына биз ипотека жөнүндө закон алдык, жер кодексин алдык. Эми дыйкан өзүнүн жерин жазда азыр айдай албай атышат. 100 сом, 200 сом табап, жарым гектар жерин айдай албай атат. Залогко коюп, коңушунан же банктан карыз ала алат. Күздө берем, күздө бербесем ошол жерим алып коесуң деп. Ал өзүм иштейм, өзүнө ишенип туруп ошол карызды алат. Но алып эксе, жылына бизде 30 миң, 20 миң гектар жерди стихия уруп кетип атат. Стихия уруп кетсе, эмне болот? 30 миң гектар жер эмне башка бай адам, бай коңушуга же болбосо банкка өтүп кететпи? Ал эл каяка барат? Муну бирөө ойлодубу? Мына ошону ойлоп биз депутаттар Бөрөбай Журайч экөөбүз, эгер тагыраак айтсак, сөзсүз камсыздандыруу боюнча законду киргизип атабыз. 1,5 миллион сомдон ашпа, 1,5 миллион 500 миллиондон сом эмес кем ошол страховой фонддо болуш керек. Анткени биз мына жерге жеке менчик бердик, эми залогко кой деген менен артын ойлошубуз керек. Ал мээнети өз иштебей күйүп кеткен болсо, анда аны аяштын кереги жок. Ал кул болуп жүрө берсин. Бирок иштеп мөндүр уруп кеткен болсо, жамгыр жууп кеткен болсо, анын мээнетин мамлекет кайтарып бериш керек. Ал карызын жок дегенде төлөсүн. Эмдиги жылкыга чейин бирөөгө жалданса дагы кийинки жазга жетсин. Кийинки жазда мамлекет дагы карызды алып барып берсин. Карызды алып барып гана бербестен артынан карап, иштеген, карызды сен кайтарышың керек. Мен сенден күздө алам деп артынан чуркап жүрүп, күздө алган мамлекеттин органдары айыл өкмөтүндө чейин болуш керек да. Мына ушундай мамлекет ошондоган айттым, 4 миллион калктын 3 миллион айыл жеринде жашайт. Ошого шарт түзүп бериш керек. Бүгүн 1 килограмм уну жок, аталай ичип жүрүшөт. Биз ушул элди кармап тура албасак, алар эртеге тендип кетет. Башка өндүрүштө өнүктүрөбүз деген, башка сфераны өнүктүрөбүз дегенибиз мүмкүн болбой калат.